2018 жылды узатып, жаңы 2019 жылды тосуу алдында турабыз. Кетип жаткан жыл коомчулуктун эсинде кандай окуялар менен калды? Мындан улам биздин Говорит ТВ мультимедиалык агенттиги коомдо талкууга алынган окуяларды тизмектеп көрдүк. Быйыл Кыргызстан 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын ийгиликтүү өткөрүп, ага 70 мамлекеттен 2000ге жакын спортчу жана бир катар мамлекеттердин өлкө башчылары катышты. Анын жабылыш аземинде премьер-министр англис тилинде конокторго кайрылып элди кубандырды. Of the government of the Kyrgyz Republic, I have the honor to express my deep gratitude for your participation in the Nomad Games. Көпчүлүктүн бүйрүн кызытып, чоң талкууга жем болгон кайгылуу окуялар да болду. Алардын бири 19 жаштагы Бурулай Турдаалы кызы Жайыл райондук ички иштер бөлүмүндө өлтүрүлгөнү болду. Аны ала качып бараткан жигит кармалгандан кийин милиция бөлүмүндө кызды бычактап, өзүнө да кол салган. Козголгон кылмыш ишинин негизинде шектүүделген Марс Бөдөшев 20 жылга, ал эми анын досу Ахмат Сейитов кылмыш кылууга көмөк көрсөттү делип 7 жылга эркинен ажыратылган. Бирок Бөдөшев сотто күнөөсүн мойнуна алган эмес. Сот өкүм кылат. Бөдөшев Марс Бөдөшевич Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 155-бернесинин 2-бөлүмү, 155-бернесинин 2-бөлүмү, 97-бернесинин 2-бөлүмү, 6-11-13-пункттары менен күнөөлүү деп табылсын. Кылмыш жаза кодексинин 155-бернесинин 2-бөлүмү менен 7 жылга эркинен ажыратылсын. 2-эпизод боюнча кылмыш жаза кодексинин 155-бернесинин 2-бөлүмү менен 7 жылга эркинен ажыратылсын. Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 97-бернесинин 2-бөлүмү, 6-11-13-пункттары боюнча адам өлтүрүү фактысы боюнча мүлкүн конфискациялоо менен 18 жылга эркинен ажыратылсын. Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 59-бернесинин негизинде белгиленген жазаларды бири бирине кошуу жолу менен биротоло мүлкүн конфискациялоо менен 20 жылга эркинен ажыратылсын. Жазасын күчөтүлгөн тартипте түзөтүү убагында өтөсүн. Мурдагы премьер-министр Сапар Исаковго кылмыш иши козголуп, абакка алынуусу коомчулукта кайчы пикирлерди жаратты. Чечим чыктыбы же кандай болду? Кандай карап атасыз? Эми бул акыйкатсыздык толук. Сөз жок. Быйылкы жылдын эсебинен эң көп сынга Бишкектин жаңы шайланган мэри Азиз Суракматов кабылды окшойт. Аны кыргыз тесттен өтүүсү керектигин талап кылган жарандык активисттерден мурун Суракматов өзү дагы күлкүгө эчээн ирет кабылып, Курман айт күнү сүйлөгөн сөзү коомчулуктун эрмегине айланды. Рахмат. Урматтуу мусулман туугандар, урматтуу шаардыктар жана борбордун коноктору. Сиздерди ыйык Курман айт майрамыңыздар менен Бишкек шаарынын мэриясынын атынан чын жүрөктөн куттуктайм. Ушул күндө Курман айт майрамыңыздарда баарыңыздарга ден соолук, узун өмүр, бакуват жашоо, ишиңиздерге ийгиликтерди каалайм. Курман айтыңыз, Курман разы болсун, кабыл болсун, айтыңар баарек болсун. Рахмат. Коомчулукту эки жээкке бөлгөн окуя Зере Асылбек кызынын ич кийимчен ырдап тартылган клибинен улам болду окшойт. Анда Зере аялдардын укугун тебелебегиле, эмне кылышты өзүм билем деген ойду жеткиргим келген дейт. Бирок бул кылык бир заматта коомду экиге бөлүп, бири колдосо экинчиси сындарын аяган эмес. Клип чыккандан кийин ырчынын дарегине коркутуулар, үркүтүүлөр келип жаткандыгын дагы жергиликтүү маалымдоо каражаттары жазып чыккан. Жыл акырында Кытайдагы кайра тарбиялоо лагеринде камалган кыргыздарга тийиштүү маселе алдыга чыкты. Бул маселе парламентте да каралып, ал эми өлкө башчы Сооронбай Жээнбеков бул окуя абдан кылдат мамилени талап кылаарын, маселени чечүү үчүн аракеттер көрүлүп жатканын айтты. Урушпастан, талашпастан
Биз жакшы мамиле түзүп, жакшы мамиле менен, жакшы сөз менен маселени чечүү керек. Бакырсаң да, бакырсаң чечилип кетсе, мен чыгып бакырат элем, чыгып ал көчөгө. Эй, кой бер да, кой бер. Эмне кылып атасың деп. Ке мушта салып чыгып бияка деп. Мен чыгат элем биринчи. А бирок бул өзүнүн эрежеси бар да. Биз стратегиялык партнёрбуз. Келишимдер кол коюлган келишимдер бар. Ошо келишимдин негизинде мына иштеп атабыз, иштеп атабыз. Ошон үчүн бул маселени дагы мына көтөргөндө эм коюш керек. Бирок эми мындай аяр этият мамлекет сүрөттө буга дагы. Мына дагы айтып кетем. Бул боюнча иштеп атабыз. Маселе коюлуп атат. Бул жылы оор жоготуулар да көп болду. Кыргыз журналистикасынын дегели кыргыз маданиятынын орду толгус жоготууларга учурады. Алар кыргыз эл артисти Дүйшөнбек Байдөбөтов 69 жаш курагында мезгилсиз дүйнө салды. Жакындарынын айтымында актер 3 жыл мурун инсульт алып, ага кошумча кант диабети менен жабыркап жүргөн. Белгилүү журналист Султан Жумагулов 59 жаш курагында онкологиялык оорунун кесепетинен көз жумган. Белгилүү иликтөөчү журналист 1990 жылы туулган Уланбек Эгизбаев ысык көлдө эс алып жүрүп, сууга чөгүп мезгилсиз дүйнөдөн кайткан. Көптү үмүттөндүргөн жаш журналист Исмаил Мамытов 19 июль күнү күтүлбөгөн дарттан улам ооруканада көз жумган. Ал болгону 25 гана жашта болчу. Белгилүү алып баруучу Европа Плюс радиосунун алтын үнү Салтанат Саматова көп жылдарга созулган оорудан соң 46 жаш курагында дүйнөдөн кайткан. Жыл акырында кыргызстандык мушкер Валентина Шевченко польшалык мушкерди утуп, UFC уюмунун 57 кг салмактагы чемпиону аталды. Мушкерлер Торонто шаарында өткөн UFC'нин 231-чи мелдешинин алкагында күч сынашып, натыйжада 5 раундун жыйынтыгы менен калыстар жеңишти Шевченкага айгарышкан. Ladies and gentlemen, after 5 rounds, we go to the judges' scorecards for a decision. All 3 judges score the contest 49-46 for the winner by unanimous decision and new undisputed UFC flyweight champion of the world, Valentina Bullet Shevchenko. Ак менен кара ээрчишип жүргөн сыяктуу 2018 жылы коомдо оң да, терс да окуялар болду. Ал эми жаңы кирип келе жаткан 2019 жыл жалаң жакшы окуяларга бай болсун демекчибиз. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен.